көпчүлүгү өзүн алыйбыз, жаштарыбыз китеп окубай калды, жаштарыбыздын адеп адабы бузулуп кетти, жаштарыбызды ыймандан алыстап кетти деген бир сөздөрдү айтабыз. Бирок биз ошол жаштарыбызга ыймандуу болуш үчүн, жаштарыбыз китеп окуш үчүн бир шарт түзүп берип атабызбы деген бир чоң суроо ар бир адам, мен ойлойм, өзүнө суроо бериш керек деп ойлойм. Баягы сиз айткандай, мен ушул 5000 адам чогулган жерде кимдин 500 сомго алган телефону бар, көтөргөн телефону 500 сомдук десем, бир адам же эки адам көтөрөт да, калганын баарыныкы 15000, 20000, 100000 чейин көтөрүлүшү мүмкүн. Жумасына 500 сомго ким бирдик салат десем, же айына ким жумасына 500 сом бирдик салат десем, баардыгы кол көтөрөт. Балким келинчегиңизге 500 сомдук, айына 500 сомдук бирдик салбасаңыз, үйдө бир чир үчүнчү дүйнөлүк согуш пайда болушу мүмкүн. Балдарыбызга 100 сом, 200 сомго жумасына, же болбосо айына 500 сом, 300 сомдук телефон бирдик салып берип коюп атабыз. А бирок балдарыбызга ушул ыймандуу болсун деп, китеп окусун деп бир шарт түзүп бердикпи? Базарга барып, мен ушул элден дагы акыркы жолу 2000 сомго үстүңүзгө кийим сатып алган күнүңүздү эстей аласызбы десем, баары эстеген кол көтөрөт. 2000 сомго продукт алган күнүңүздү эстей аласызбы десем, баары кол көтөрөт. Акыркы жолу ушул балам ыймандуу болсун, балам адептүү болсун, балам китепкүй болсун, балам өссүн, өнүксүн деп 2000 сомго китеп сатып алган күнүңүз эсиңиздеби десем, баары шылт кыйып жердиктейт. Айтайын дегеним, биздин курсагыбыз ач эмес, жаштардын курсагы ач эмес бүгүн. Балдарыбыздын, жаштарыбыздын жан дүйнөсү ачка бүгүн. Акыркы жолу балаңызга 200 сомго китеп сатып берген күнүңүз эсиңиздеби? Мына кечээ бир Таласка келесем, аксакал жолду токтотту. Үйгө азыр шириндик, таттуу болбосо неберелерим үйгө киргизбей коет деп, жүгүрүп дүкөнгө кирип 500 сом, 1000 сомго шириндик, таттуу алып чыкты. Балдар бүгүн курсак ачка эмес, жан дүйнөсү ачка. Ушу келатканда балдарыма бир ыймандуу болсун, жакшы болсун деп бир 200 сомго китеп сатып алып бердикпи? Балдарыбыз ыйман алыстап кетти, адепсиз болуп кетти, китеп окубай калды дейбиз. Үйгө барса үйдө бир китеп жок, китепкана жок. Балдар китеп жок болсо каякта китеп окуйт? Биз мына чоңойдук, аталарыбыз, апаларыбыз бизге китеп жомок окуп берип чоңойт, күндө жомок окуп берет. Күндө кеч, апа эмне китеп окуйбуз, бүгүн да жомок окуйлук дейт, анан жомок айтып берет. Ушинтип таалим тарбияны ушинтип алдык. Бүгүнкү күнү мен ушу элден сурайм, акыркы жолу балаңыз менен качан китеп окуп бердиңиз десем, акылын таппай ойлонуп калабыз. Мен кепилдик берем, теле көрүүчүлөргө да бул жерден кайрылам. Бүгүн балаңыз менен олтуруңуз, бүгүн небереңиз менен олтуруңуз да бүгүн китеп жомок окуп бериңиз. Бир эле жумок. Илгери мондай болгон экен, Мухаммед деген пайгамбар болгон экен, атабы Манас деген баатырыбыз болгон экен. Бүгүн жумок окуп берсеңиз, эртеге небереңиз сурайт, телефон сизди телефон чукутпайт, сизди телевизор көрсөтпөйт. Чоң ата, келиңиз мага китеп окуп бериңиз, келиңиз мага жумок айтып бериңиз деп. Биздин апалар ушинтип тарбиялады, аталар ушинтип тарбиялады. Мен ойлойм, атанын, апанын эң чоң тарбиясы сизди көрүп балаңыз китеп окуганы, сизди көрүп балаңыз намаз окуганы, сизди көрүп балаңыз апасын сыйлаганы, жакынын сыйлаганы, бул тарбиянын туу чокусу да. Бүгүн биз улуу муу, биз жаштар үлгү болушубуз керек. Бүгүн биз китеп окушубуз керек. Балдарга биз китеп окуганы биз үйрөтүшүбүз керек. Жок дегенде, мейли сиз китеп окууга үндөбөң, китеп оку деп айтпаң, өзүңүз китеп окуң. Ага да кудурет, балким кээ бир адамдардын убактысы жок, эртең менен кетет, кечинде келет, китеп окуганга мүмкүнчүлүгү жок. Жок дегенде, китеп алып келиңиз, столдун үстүнө коюп коюңуз. Күндө китеп алып келип кое берсеңиз, бала да, жаш бала да, бала келип китепти ачат, бир күн ачат, эки күн ачат, келинчегиңиз ачат, анан кийин жакшы маалымат алат, могу китебим жакшы экен го, анан китеп окуйт. Үйдө китеп көрүнүп турса, азыр телевизор маңдайыбызга жарылып турат, кандай баягы негатив маалыматтардын баары бар, уруш жаңжалдын баары ушул жерде көрсөтүлүп атат. Бузулук убакытты текке кетүүчү телефон бар, бирдик бар, интернет бар, а бирок астында китеп жок, үйдө китепкана жок. Китеп сатып алайын десе, китеп текче жок, үйдө китеп кое турган текче жок, текче жок. Столдун үстүндө бир бала, жаш бала эки класса бир көргөнгө китеп жок, зеригип китеп окуюн десе деле ал китеп таба албайт. Анан кийин анан балдарыбыз кантип китеп окуйт? Балдарыбыз анан кантип өнүгөт? Балдарыбыз анан кантип өсөт? Мектептен китеп сатып алып 100 сомго, 200 сомго сатып ал десек, ата энеге оор келет. Могу бүгүн могу китепти азыр 300 сомго сатып ал десе оор келет. А бирок жума сайын, күн сайын бирдике убактыбызды, балдарыбыздын өмүрүн текке кетиш үчүн нерсеге канчалаган миң деген каражатты коротобуз да, балдарыбызды өстүрүүчү, өнүктүрүүчү, алдыга жылдыруучу, акыл мээсин өстүрүүчү нерселерге кандайдыр бир деңгээлде кайдыгер карап жатабыз. Ошондуктан мен дагы жолу кайрылам, келиңиздер баарыбыз, сиз экөөбүз менен чечилбейт маселе. Жапа тырмак киришсек, эл баарыбыз киришсек, баарыбыз китеп окуганга, улуу муун киришсе, жаш муун киришсе, мен ойлойм, өнүгөбүз, өсөбүз. Китеп окуган адам дүйнөдөгү эң бай мамлекеттерге салсаңыз эң көп китеп окуган адамдар экен.
Эң бай адамдарды карасаңыз китеп окуган адамдар бар экен. Эң идеяга бай адамдар китеп окуган адамдар экен. Тилге эң бай адамдар китеп окуган адамдар экен. Сөзгө эң чечмер адамдар китеп окуган адамдар экен. Эли менен, үй бүлөсү менен, жакыны менен, туугандары менен мамиле таап кеткен алга турган адамдар көп китеп окуган адамдар экен. Идеянын баары, максаттын баары, ыймандын баары ушул китептин ичинде жатат. Китеп окусак, ошондо өнүгөбүз, өсөбүз, мамлекетибиз өнөгөт, өсөбүз. Ошон үчүн Куран Керимде дагы эң биринчи аят оку депчи. Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы жана Кыргызстан ислам университети окуган муун жаркын келечек аттуу китеп окуу конкурсун жарыялайт. Конкурс Имам Бухаринин мусулмандын адеби жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр таржымалы тууралуу жазылган Фикх ас-Сира аттуу китептердин негизинде өткөрүлөт. Катталуу 1-мартка чейин жүргүзүлөт. Конкурс тест түрүндө 4-апрель күнү облустардын борборлорунда жана Бишкек шаарында өтөт. Сыйлык тапшыруу аземи апрель айында Бишкек шаарында өткөрүлөт. Жеңүүчүлөргө умра сапарына жолдонмо жана акчалай сыйлыктар берилет. Китептер өлкөнүн бардык аймактарындагы китеп дүкөндөрүндө сатыкка чыгарылды. Конкурска катталуучулардын жаш курагы чектелбейт. Катталуу үчүн ушул телефондорго чалып, же болбосо Кыргызстан Ислам Университетинин сайтынан онлайн түрдө катталсаңыз болот. Окуган муун жаркын келечек.